26 ноябрь күнү Жогорку Кеңештин комитетинде кыргыз циркиндеги жетекчилик менен кызматкерлердин пикир келишпестиги жөнүндө маселе каралды. Анда циркти ижарага берүүдөгү жана билеттерди сатуудагы коррупция жана башка мыйзам бузуулар талкууга алынган. Цирктеги чыгармачылык жамааттын башчысы Мурат Ахматовдун айтымында 2017-жылы мамлекеттик органдар тарабынан 60 текшерүү жүргүзүлүп, бирок эч кандай одоно мыйзам бузуулар табылган эмес. Бирок 2015-жылы Маданият министрлигинен 8 адамдан турган комиссия түзүлүп, каржылык мыйзам бузуулар аныкталган. Комиссиянын корутундусунда цирктин жетекчиси Курмангазы Исанаев 7 субъект менен келишим түзүп, цирктин карамагындагы жерлерди кафе жана дүкөн катары пайдаланууга ижарага берип жиберген. Ижарага алгандар тарабынан 2014-жылы цирктин эсебине 1,160,085 сом ижара акысы түшүп, ал каражаттар циркти оңдоо жана калыбына келтирүү иштерине жумшалган эмес. Иш жүзүндө ижарага берилген жердин аянты 29,100 чарчы метр түзсө, келишимдерде 4,000 чарчы метр деп көрсөтүлгөн. Учурда цирктин айланасындагы кафе жана дүкөндөрдүн саны 9га жетет. Ошондой эле жамааттын башчысы Ахматов цирктин карамагында азыр бир ат эле бар экенин айтты. Ага дагы цирк каражат бөлбөй, бага албай жатат. Анын жеген жемчөгүн өз айлыгымдан алып берем, дейт Ахматов. Цирктин кызматкерлери менен жетекчиликтин ортосундагы тиреш акыркы 7 жылдан бери уланып жаткан экен. Чыгармачылык жамаат мыйзамсыз иштер боюнча кайрылбаган жери калбаганын айтат. Исанаев 2009-жылдан бери оңдоп түзөө иштерине деп 4 миллион сомдой акча бөлгөнүн айткан. Бирок Аида Касмалиева жалпы 56 миллион бөлүнгөнүн көрсөттү. Ал акчалар кайда кетти, эмнеге чара көрүлбөйт деген суроо салды Асматов. Аталган жайда 40 жылдан бери эмгектенип жаш кыздарды жаатууга, аба гимнастикасына үйрөтүп келаткан Жипара Шамырова да цирк кейиштүү абалга жеткенин белгиледи. Шартты өзүңөр деле көрдүңөр, өтө начар. Ичинде кийим алмаштыруучу бөлмөлөрү цирктан келген артисттер үчүн жатакана кылып берилип салган. Өзүм 10га жакын кызды тарбиялайм. Алардын кийим алмаштырган бөлмөлөрүнө, көрүүчү залына да жылуулук берилбейт. Кышында ооруп келе албай калышат. Буга чейин өз акчама алган 6-7 итим бар болчу. Жетекчилик аларды циркке болбойт деп жүрүп, азыр 2 гана калды. Калганы өлүп калган, деди Шамырова. Жогорудагы айтылган пикирлерден кийин Курмангазы Исанаев өзүнүн пикирин билдирди. Ал кызматка келген учурда цирктин имараты Спутник деген жеке ишкананын менчигинде болуп, талкаланган абалда турган. Ал ишкана менен 2 жыл соттошуп, имаратты мамлекеттин менчигине кайтарып алган. Эмгек жамааты айтып жаткан даттануулары чындыкка дал келбей турганын белгиледи. Цирк деле менин менчигим эмес. Кетем. Тегерекчектеги кафелерден түшкөн пайда мамлекеттин бюджетине кетет. Ушул жылдын 9 айында эле ижарадан 2,700,000 сом бюджетке түштү. Мурун ижаранын 70% бизге калып, ремонт иштерине жумшап келсек, 2 жылдан бери бир тыйынын калтырбай өкмөт өзүнө алып жатат. Айлык акыга деп жылына 186 адамга 12 миллион сом бөлүнөт. 186 адамдан оркестрди кошкондо 52 адам артист, калганы техникалык жана администрация кызматкерлери, дейт жетекчи.